Мына жерде соодагерлерде эме барбы, нааразычылыктар барбы? Мына биздин мамлекеттик кызматкер, айтыңыз, келгениңиз эмне боюнча? Сиз кайерде соода кыласыз? Мына базардагы, ушул жердеги баарын көбүн тааныйсыз, баарын жеткизип айтып коюңуздар. Базар, бул базар кооптуу базар болуп турат. Бул дагы эртең дагы ушундай болушу мүмкүн, бир айдан кийин болушу мүмкүн, 6 айдан кийин болушу мүмкүн. Ошондуктан базар көчүрүлөт толук түрдө. Биз башка жерден кооптуу, мындай кооптуу эмес, мындай бир коопсуз, жакшынакай жерден баардыгын сонун кылып, базарды кылып, ошол жерге көчүрүп беребиз. Мамлекеттик базар. Мамлекеттик базар болот, ошол жерге көчүп барасыңар. Эми аны жергиликтүү бийлик органдары менен чечесиңер. Шарт түзүп беребизби? Шарт түзүп беребиз, ошол жерге көчөсүңөр баардыгы. Моундай шарт менен мындай силерди коркунучта биз калтыра албайбыз. Дагы ушундай болушу мүмкүн, макулбу? Ушуну жеткизип айтып коюңуз. Ишиңерге ийгилик болсун, Кудай сактасын. Ишти уюштуруп, өзүбүздүн баягы кредиттерибиз бар, кредиттерди жаап, өзүбүз түзөлүп, кичине мурдагы калыбызга келгиче кичине кылса болобу же кандай? Жок, азыр бүгүн эртең эле эмес, бүгүн эртең эле эмес. Биз азыр тиякта базарды бүтүрөйлү, бүтүрүп туруп, анан кийин, мен ойлойм, күзгө чейин бүтүрөбүз го, күзгө чейин. Анан ал жактан, мисалы үчүн, биз барган жерде дагы бизге кредит берсе, анан мынанча долларга сатып аласыңар деген болбойбу? Андай болбойт. Жок, андай болбойт. Биз эч кандай силерди кыйнай турган шарттар болбойт. Мен өзүм жеке көзөмөлдөп турам муну. Мына шаардын мэри мына азыр бизге баарын даярдап туруп, бизге программасын берет. Биз карап туруп, анан кийин бир дагы адамды кыйнай турган шарт болбойт. Эч кимге эч кандай доллар менен сатылбайт. Ошондой кээде болуп калат да, частный базарлар болуп калат. Жаны биз карайбыз. Ого, элдин каражаты азыр жок. Карайбыз. Шарт түзүп беребиз. Жардам беребиз. Сабыр кылыңыздар, сабыр кылыңыздар, рахмат. Саламатсыз. Саламатсыз. Токко чыгып атып эле осы. Кандай иштериңиз жакшы? Как раз кичине алыңыздар, балдар, алыңдар. Келгиле. Как раз кичине эме. Өзү обед кылбай, курсагыбыз ачып турат эле. Ачып кичине келеди. Алгыла, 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 алыңыз. Таттуу болуптур, рахмат. Ооба, кичине нерге аптекабызга жыт чыгарып коелу дедик, бизди Кудай чоң сактады. Эми дуа берип коеюн. Момин, ырайымдуу Алла Таала ушундай бөөдөй кырсыктан эли журтубузду сактасын. Эли журтубуздун ден соолугу чың болсун, мал мүлкү менен эсен аман болсун. Кудайым ушул ар бирибизге ынсап берип, сабыр берип, ушул Алла Тааладан келген бөөдөй кырсыкты ар бирибиз сабырдуулук менен кабыл алайлы. Кудай буюрса, мамлекет эч качан силерди жөн калтырбайт. Мамлекет силерди ушул кырсык менен бирден бир калтырбайт, жардамды беребиз. Алла Таалам буйруп, насип этип, баардыгыбыз жакшы күндөргө жолукканга буйрсун. Амин, амин. Эми бул бөөдөй кырсык, келген бөөдөй кырсык. Сабыр менен жүрсөк, баары бүтөт, баары акырын ордуна келет. Макулбу? Тынч болуңуздар. Ден соолук болуңуздар. Ишибизге ийгилик дайым. Адамдар вообще.